Кубатбек Жусупалиев. Гимн. Аңгеме. Бою узун бала шуу үшкүрүп койду. Башкасы башка, а бул аппак томолок таштын азабы өттү. Бизге аябай азабы өттү. Айланайын акебайлар, көрдүңөрбү? Биз турган жерден карасаңар, жакшы көрүнөт. Бизге жакыныраак келсеңер, жеп албайбыз. Жакыныраак келсеңер, көрдүңөрбү? Мынабу машина жол бултаң этип кирип кеткен тумшукта жолдун үстүндө жазуулар бар, төштүн түбүндө бир ак там турбайбы? Күн чыккан жагында сай бар, бу жерден көрүнбөйт. Алдында эки терек жүгүнүп турушат. Шамалга жүгүнүп турушат. Бизге карап жүгүнүп турушат го. Ошол биздин мектеп. Биз ошол мектепте окуйбуз. Дубалдын боорунда жазуулар бар. Алыстан окулушпайт да. Анын үстүнө жакында катуу жамгыр жаап, өңдөр өчүп калды. Бизде жамгыр жааса эле дубалдарга чаба жаайт. Күн чыккан жак дубалында гана жазуулар жок. Аруулар жашашат. Эми ылдый жакта карагыла, акебайлар. Чоктой күйүп жалгыз түп караган гүлдөп турбайбы? Азыр шамал тескери. Оң болгондо жытын шамал биз турган жерге айдап келет эле. Уккансыңарбы? Заман акыр жел менен келет. Кимден укканымды билбейм. Мен уккам. Биздин маалимибиз ошол карагандын түбүндө азыр уктап жатат. Түндө уйкудан калган экен. Кичине тук этип алайын дейт. Түндө пырпырап койдум эле дейт. Мейлиңиз дедик. Эмне дейли? Пырпырабаңыз дейлиби? Мейлиңиз дейбиз. Ушу киши райондон келген кишилерден уялабы же мектепти көчүрүп тынышат деп коркобу? Көркөө чыккан жак дубалды. Көркөө дегеним бул күн. Мындан буяка дагы ушинтип айтсам, айып этпегиле, коркпогула. Биздин чоң энебиз күндү ушинтип атайт. Бизге бир нече жолу шыбатты. Көркөө сорок этип тоонун артынан чыга калганда эле биринчи ошол дубалга тиет. Эртең менен көркөө уктап жатканда аруулар ойгоно электе. Үйлөрүндө уктап жатышканда дубал жымжырт болуп турганда бир шыбатты. Ойноп, үй куруп эшикте жүрүшкөндө бир шыбатты. Баары бир тешип чыгышат же көзөп киришет. Анан жөн койду. А бизге кайра жакшы. Алар болбосо эмдигиче эриккенден өлүп калат элек. Чын да, эригип өлүп калабыз. Биз окуган класс ошол дубал жакта. Ушуну эле карап күтүп турушабы билбейсиң киши. Көркөө сорок этип чыгары менен болду, ызылдап бака-шака түшүп жатып калышат. Акең чөндөштөр тыңшап отура беребиз. Укмуш ырдашат. Булардай ырчы жан жок. Агайдын үнүн укпай калабыз. Агайдын сүйлөгөнү аруулардыкына кошулуп кетет. Карап отурсаң кызык эл болот экен. Эгерим бири-бири менен кыйкылдашып урушкандарын көргөн жокпуз. Же биз жокто кыйкылдашабы билбейсиң киши, көрө элекпиз. Дарыяга учуп барып, учуп келип, суу ташып, ылай кылып үй куруп жатышат. Үйлөрүн жамгыр күйүп кетет, же биз күйүп салабыз. Жамгыр менен бизден бөлөк алардын үйлөрүнө эч ким деле тийбейт. Бала менен жамгыр жиндибиз да. Азыр да үй салып атышат. Алыстан көрүнүшпөйт да. Барып көрсө болот. Эмнеге болбосун? Дубал аруу кишини чакпайт, тилинде уусу жок. Эмнеге болбосун? А биз болсо дайыма эле көрүп жүрөбүз. Ар бир үйдүн көркөө тийген дубалдарында бар. Биздин үйлөр бул жерден көрүнүшпөйт. Бул жерден мектеп гана көрүнөт. Уясынын оозунда өлүп калгандары да бар. Көп көрөбүз. Жаңы там салып көчүп кетсек, чалдыбарда бир жыл жашашат да, бир жылдан кийин артыбыздан ээрчип көчүп барышат. Жаңы тамыбыздын күн тийген дубалына улап койго, уйга чаркар салынып жатса, азыр тамга там улап салмай калып баратат. Чаркардын күн чыккан жак дубалына көчүп барышат. Чалдыбарларда жашагандары да бар. Чалдыбарга көркөө жакшы тиет. Биз менен жашагандар эле жакшы. Пайдалары да жок, зыяндары да жок. Эми ошолордон пайда көрөлүбү? Башкалардан пайда көрүп бүттүк. Биз менен жашагандар эле жакшы. Жашаган жакшы да. Уясынын оозунан башын чыгарып жатып өлүп калгандары бар. Көп көрөбүз. Ушул аппак томолок таш бизге үч коргондон көрсөттү. Атабызды таанытты. Жети атабызды сурак алып жатат. Кече болсо кызмат кылар жерине жеткирип, тигине ушул биз азыр боорунда турган чокунун башына узун аппак өлгөн кишидей суналып бир нерсе жатпайбы? Баарынан чоң, баарынан чырайлуу. Чырайын чылап ичесиңер десеңер, Баарынан ачык, даана кылып жазабыз деген урааныбыз ошол. Азырынча үстүн гезиттер менен жаап, таш менен бастырып койгонбуз. Болбосо шамал учуруп кетет. Бүткөндө ачабыз. Жок, азырынча ачпайбыз. Жазып бүткөнүн бүткөнбүз, бирок дагы бар. Ушуну алып барсак эле бүтөт. Кечээ кызмат кылар жерине жеткирип, кызматы чекит болуш. Эми бышыктап коюп жатканыбызда жаны бар немедей түзгө улап кирип кеткен. Мурдагы күнү болсо жакын калганыбызда бир нерседен бир нерсе болуп эле колубуздан кантип качырып жибергенибизди өзүбүз билбей калдык. Мурдагы күндүн аркы күнү болсо чокунун жарымын алып барганыбызда түн жетип келип калтырдык да, үйлөргө кеттик. Кайра эртеси келсек, баягы караң кирип кеткен жердеги ордунда жок. Карасак, дагы түздө жатат. Түздөн таптык. Мурдагы күндүн аркы күнүнүн аркы күнү болсо чокуга жеткенде качырып жиберип, аз жерден ошол тапта үстү ачык машинанын ичи менен жык маңдай тескей тизилише отуруп алышып, ырдап жолдо өтүп баратышкан аялдарды аш айран кыла жаздадык. Аппак томолок таш машинанын үстүнөн так түйүлүп секирип өткөндө аялдардын ыры суу куйгандай лып басыла түштү. Аялдардын оозунан ак ит кирип, сары ит чыгып атат дейсиң. А биз болсо шопурдун рулга жата калып качып өткөнүн көрүп алып өлүп калдык. Өлөсүң да. Биз да жайында, жазында, күзүндө колхозго иштейбиз, жардам беребиз. Бүкүр табилчибиз бар, бизди атасынан калгансып алдына салып айдап алат. Бир күндө жакшы иштесек бирден, жаман иштесек экиден, жарымдан дегеним, эмгек күн табабыз. Жүгөрү чабабыз, эми чаппай калдык, белорус чабат. Эгин отойбуз. О, эгин отогон эле жакшы, баарынан эгин отогон жакшы. Бизде эгиндердин арасына партаң жалбырак көп чыгат. Жалбырактары чоң чоң, бизде партаң жалбырак дешет. А силерде барбы, жокпу, биз билбейбиз да. Партаң жалбырак боткоктойт, гүл ачат, куурай болот. Боткоктоп бышканда ооруп алса, чөп болот, жупкадай чөп болот. Жалбырагы дасторкондой, дасторкондой. Бир жака жөнөгөндө жуурулган каймак ороп, боорсок нан, быштак ороп, куржунга салып алсаңар да болот. Ой, жамгыр жааганда дабырагандарын айта көрбө. Эгер силер турган жер купкургак болсо, силер турган жерге жамгыр жете элек болсо, а силер жамгырдын алыстан келатканын карап турган болсоңор, партаң жалбырактардын дабыраганы угулат. Жамгыр келатат дейсиңер. Эми ошолорду мокок орокторубуз менен чаап чаап алабыз. Орокторубуз баарыбыздыкы эле мокок. Жалбырактын курсагына чогулган шүйдүрүм суулар шар этип төгүлөт. Суусагандай ичебиз, көбүнчө жерге төгүлүп калат. Оозубузга жеткенче жерге төгүлүп калат. Мөндүр жааганда кулактары айрылып, жарылып, тешилип калат. Шүйдүрүмдүн суусу токтобойт. Эгиндердин арасында дагы аңдыз, гүлкайыр, кымыздык, балтыркан өсүшөт. Жеп көрдүңөр беле? Айдоого өскөн кымыздык супсак болот. А бирок кийин күздө ак чачтап куурагандан кийин түбүн жерден сууруп туруп арчып жесеңер, маза болот. Суусаганың дароо гана түшөт. Чөп чабык чыкканда чөп чогултабыз. Темир бешиликтерибиздин учтары жешилип отуруп найза болуп калышкан. Сайган жерден жан чыгарат. Күн чыкканда барабыз, күн батканда келебиз. Быйыл күйүгү иштеп жүрүп чапкычыларга жетип алдык. Чапкычыларга жетиш кыйын, бир эле жолу кууп жеттик. Ушунуңарга да рахмат десеңер. Чапкычыларга кууп жетиш кыйын. Анан чөп куургаганча 2 күн дем алып жыргадык. О, чөп чөмөлөгөн жыргализм да. Чак түштө көлөкөлөп карагандын, долононун, карагаттын, шилбинин, ыргайдын, табылгынын биз көлөкөлөбөгөн жыгачтын түбү калбайт. Ошо уктап калганыбызда айбан чегирткелер көйнөгүбүздү жеп алышат. Иштеп жүрсөң деле бутуңан жөрмөлөп чыгышып жеп алышат. Анан чегирткелер жеген жерден күн кирип, этиңди жеп кетет. Түндөсү төшөктө жатканда бир ачышат, бир ачышат. Күйүп калганын ошондо бир билесиң. Анан айбан чегирткелерди кармап алып уруштурабыз. Үлүл уруштурабыз, өзүбүз урушабыз. Балтырган жейбиз, кымыздык жейбиз. Ышкын ак чачтап калат. Капчыгайдагы көчкүлөрдүн этегинде гана солкулдап бышып турган болбосо. Бөрү карагат жейбиз, долононун ашын жейбиз. Чың карагатты көйнөгүбүздүн этегине сыгып жейбиз. Ох, баарыбыздын көйнөгүбүздүн этеги алакандай кырмызы так, жууса да кетпейт. Мына азыр да кете элек. Былтыркы бойдон жүрөт. Жамгырдын алдында көп калабыз. Былтыр жамгырдын алдында көп калдык. Чөмөлөнүн ичине качып кирип кетебиз. Чөмөлөнүн ичи соолуган чөп менен көркөө жыттанат. Дабырап өтүп кетсе, кайра чыгабыз. Чөп ным, нандай жумшак болуп калат. Чогултканда үбөлөнбөйт, мол болот. А куюп туруп алсак, айла жок, чогултпайбыз. Суу чөптү чогултсаң, көркөө тийгенден кийин чирип калат, күйүп кетет. Айтса, балтырканды көп жесеңер, илебиңер чарт чарт жарылып кетет. Сүйлөй албай, күлө албай калабыз. Сүйлөсөң ооруйт, күлсөң ооруйт. Сууга салган мышыктардай болуп үйлөргө кайтабыз. Дарыядан кол кармашып өтөбүз. Дарыя жамгыр көп жааганда өчөңдөп калат. Бизден башкага алы жетпейт. Жайында чак түштө дарыяга жүгүрүп келип киринип кетебиз. О, баары бир тең, кирингенибиз бир тең. Ушу дарыянын өйдө жагында бир көпүрө бар. Жер менен жер, дарыя менен дарыя болуп калган бир көпүрөбүз бар. Үстүнө арпа, буудай, сулу, жүгөрү, күн карама чөп өсөт. Тегирменге жем алып баргандан түшүп калат окшойт. Өйүзүндө тегирмен бар. Кайра эле өткөн кеткендердин өгүз, ат, эшеги жулуп жеп кетишет. Биз ошол көпүрөнүн астына киринебиз. Үстүнөн секирип түшөбүз. Алдынан агып өтөбүз. Дырдайып олтурганыбызда бирөөлөр келатса, дарыянын ичине кирип кетебиз. А кыздар болсо тоонун башында бизди карап отурушат. Азыр кыздарыбыз жок, алар таш көтөрө алышпайт. Өлөсүң да, күлүп атып өлүп калдык. Томолок аппак таштын ичип жеп келатканын көргөндө, шопур рулга өбөктөп жата калып бир качып өттү дейсиң. А мурдагы күндүн аркы күнү, аркы, дагы аркы күнү. Ой, муну айтып бүткөнчө суусайсың. «Бул таштын чиши толду», — деди бою узун, баарынан улуураак бала. Томолок аппак ташты муштагылап койду. «Эми качсаң, бирди көрөсүң. Жок, экини көрөсүң. Жок, үчтү көрөсүң. Төрттү көрөсүң. Эми качсаң, өлтүрөбүз сени. Эмне, жаның барбы?» Болду, ашкебилер. Көтөргөндү билишпейт, а урганды, сөгүнгөндү жакшы билишет. «Келгиле, көтөрөбүз», — деди бою узун, баарынан улуураак бала. «Биз ашкеби? Көтөргөндү билбейбиз. Нан жегенди билебиз. Сүйлөгөндү билебиз. Томолотобуз. 1000 жылды алып бара албайбыз. Алып барабыз. Кечээ томолотконбуз. Бүгүн да жакындап калдык. Атаңдын башына жакындайсыңбы? Атамдын башына асылбасаң, эй, сенин деле атаңдын башы бар го. Онун атасынын башы жок. Болду, күлбөгүлө, томолотобуз». Муну дагы бою узун, баарынан улуураак бала айтты. Шуу үшкүрүп койду. Биз кайрадан ташка жабыштык. Бир гана тиштеп сүйрөбөдүк. Канатыбызга салып учпадык. Башканын баарын кылдык. Колубуздан дагы качып кетти. Кичине жарчага такалганыбызда дагы качып кетти. Бул жарча кайдан чыга калды десеңер, жок болчу. Эми муну эске тутуп койбосок болбойт. Эми муну айланып өтөбүз. Ушул ойго келбептир. Пох мээлерибиз да. Агайыбыз сабактан билбей калсак, бизди ушинтип тилдейт. Туура, чын, чын. Биз кимбиз? Биз пох мээлербиз. Жолдон секирип өтүп, жөн да басып өтпөйт. Өлөргө жер издегендей калдаң калдаң этип барып, көп жыгылып, сулап жатып калбадыбы? Таштарга «мен келдим» деп жанына жатып калбадыбы? Жата тур, жата тур. Агай ойгонбоду да. Биз чурулдаганда ойгонуп кетчү эле. Таш жанынан жүгүрүп өтсө да, ойгонгон жок. Байкабай да калдык. Жанынан учуп өттүбү, үстүнөн учуп өттүбү? Эй, чын эле ким көрдү? Силер көрдүңөрбү? Эч ким көрбөптүр да. Мейли. Пахта тергенибизде да биздин кийимдерибизди кайтарып жатып уктап калат. Шабыртыбызды укканда көзүн ушалап тура калат окшойт. «Уктадыңызбы, агай? Жакшы уктадыңызбы?» — деп калсак, «Жок, силерди карап отурдум» дейт. Мойнуна албайт. Биз похмээлер менен чырылдашып жүрүп чарчайт да. Жөн эле сурайбыз. Уйкудан жаман атты болгон жери барбы? Мойнуна албайт. «Жок, силерди карап отурдум» дейт. Анан биздеги бир зор кемчилик уйкучулук дегени кызык. Сабакты билбесек, о көр сезимдер, о көр сезимдер, о көр уйкулар, көр уйкулар, о көр пешенелер, көр пешенелер деп ойронубузду чыгарат. Уктагандын эмнеси кемчилик, билбейсиң киши. Кыргыздар ай караган текедей чакчайып уктабай коюшса, баары жинди болуп кетишпейби? Бизди туурап бүт дүйнө уктабай койсо. Баленин баары ошондо башталат. Күзүндө чөлгө барып пахта теребиз. Мектеп жабылат. Шамалга жүгүнүп эле тиги эки терек калат. Тоодон баргандар кыйналабыз. Тоодон тыгылып сыгылып машинага түшүп барганыбызда бир кыйналабыз. Машинанын жытынан көңүлүбүз айнайт, жүрөгүбүз айланат, кускубуз келет. Кишинин кускусу келгени эле жаман. Баргандан кийин болсо көрүнгөнүн жей берип, дарбызын жейсиң, коонун жейсиң, жүзүмүн жейсиң. Кыргыз аке тандап жейт. Тандап жесе, баарын жейт. Сабизин жейсиң, шабдалысын жейсиң, помидорун жейсиң, ашкабагын жейсиң, өрүгүн жейсиң, пахтасын жейсиң. Жок, дагы эмнеси калды? Жата калып, арыгынан ылай суусун ичесиң. Анан ычкырыңды чие байлаба. Ычкырыңды чие байлап койсоң, өлгөнүң ошол. Биз чыкпаган дөбө, биз барбаган аңге калбайт. Шымдарыбызды ыйлап сыктап кыздар жууп беришет. Былтыр бирөөбүз кокоюп, жалгыз шымы менен барыптыр. Ушул агабыз өзүнүн пулуна магазинден бир шым сатып берди. Буйруган жок, баары бир буйруган жок. Агайдын пулу көп. Кыйналдык дейбиз. Кыйналган бир эле биз эмеспиз да. Талаа жерине кокоюп, жалгыз шым менен барган болбойт да. Жанагы баланы айтабыз. Өлөрүн билгендей жалгыз шым менен барыптыр. Буйруган жок. Козопаянын ар түбү сайын бирден адам. Ал адамдарды чайнап бүрксөң да, биздин алайга батпайт. Түпкүчтөй ийилип эле жерге сайылган адамдарды көрөсүң. Бир жакшы жери, элди, жерди тааныйсың да. Кыргызстандан келген студенттер бизден да моо болушат экен. Боо түшүп эле ооруп калышат. Боо түшүп эле ооруп калышат. Бизго мейли, ошолорго убал болду. Ошолорго боорубуз ооруду. Кыздын баласындай чырайлуу узун жигиттер, ышкындай узун жигиттер, ышкындай орус кыздар. Алар ийилгенче эле күн кечкирип калып жатты. Анан күн бою терген бир чеңгел пахтасына арыктагы ылай суудан сээп сээп алып же ичине таш кесек салып, көтөрүп жөнөп калышат. Карап турсак да, уялып коюшпайт. Кайра бизге көздөрүн ымдап күлүп коюшат. Эми биз студент болсок, ошолордой болобузбу? Болобуз да. Кой, бир үйдүн босогосун кере тээп, бир чокойдун кончун кере басып эле колхоздо иштегенибиз оң. Окуш да керек. Анан билбейсиң киши. Келер келгенче бир кыргыз жигитти көздөп жүрдүк. Каерде жүрсө да, көзүбүз менен кууп жүрүп таап алабыз. Ого, көз деле коробойт. Кыз текеби дейбиз. Колун пешенесине, бир тырыш пырышы жок айдай пешенесине серелей коюп, талаанын башка четинде каткырып күлүп турушкан эркек жолдошторуна караганы, чын эле алар жолдоштору болсо, жакын жакын майда майда арымдап, көчүгүн чайкап, кайкалап басканы. Койчу ай, тим элеби сени? Кокуй, белим, ий, белим, көтөк, колум, ий, колум дегендери, ай, бери кел деп чакырганы, каштарын серпип койгону, кашы чычкандын куйругундай терип койгондой тептегиз. Койчу, бүт эле баары, жүргөн турганынын баары бешерден чыккан келинге окшош. Өлөсүң да. Бети айдай аппак, таптаза, сакал мурутунун уругу жок. Карыганда эмне болот? Басса турса, кыздар менен бирге жүрөт экен. Даараты да бирге ушатат окшойт. Ушул биринчи жолу оюбузга келгенде аябай күлдүк. Өлөсүң да. Бир жолу дагы кыздар менен шынарлашып турган экен. Бизге жалт карашты. Көздөрү күнгө чагылыша түштү. Биздин арабызда көркөө турган. Көздөрүн ала качышты. Анан ошол жигит колун пешенесине ала коюп, үйүрүнөн бөлүнгөн эркечтей бизге карай басты. Эмне күлүп атасыңар, балдар? Ай, кыздар, жүргүлө, балдар менен сүйлөшөбүз дейт. Козопаян аралай качкан бойдон кетип калдык. Кантип айтканын көрсөңөр, уксаңар, силер да күлүп жатып өлөт элеңер. Мурун бир жолу сүйлөшкөнбүз. Ай, чоң балдар, келгиле, сүйлөшөбүз дейт. Өлөсүң да. Окууну бүткөндөн кийин ким болом деди эле? Издательстводо иштейм дедиби же басмада дедиби, бир нерсе деди. Орусча айткан. Биз орусчаны билбейбиз да. Нан дегенден башканы билбейбиз. Нан дегенге гана устабыз. Иши кылып, окууну бүткөндөн кийин жазуучу болот экен. Бизден бир көр кемпирдин баласы да жазуучунун окуусун бүттү окшойт. Тирүү энесин өлдү деп жазып, пул таап жеп жүрүп, энесин да өлтүрүп алды. Китебинин аты «Көркөө автомобилин оңдоп бүтпөй калды» дейби. Өлөсүң да. Энеси өлгөндөн бери шаардан чыкпайт, келбейт. Эмне кылып жүргөнүн билбейбиз. Же элге окшоп аты чыкпайт. Өлөсүң да. Качкан бойдон кетип калдык. Козопайга чалынып жыгылганыбызда бир карасак, ак эркечтей болуп баягы жигит турат. Артында ээрчишип кыздар турушат. Караган бойдон калышты. Качкан бойдон кетип калдык. Качып кутулбасак, дагы сурашат деп ойлодук. Угушканбы? Баары билишет экен. Угулат да. Угула турган иш болду да. Же сурай турган иш болсочу. Жок, сурашат. Алар сурап алып басып кетишет. А биз кантебиз? А биз кайда кетебиз? Өзүбүздөн өзүбүз кача албайбыз. Өзүбүзгө өзүбүз түрмөбүз. Өлөсүң да. Бирөө тиги агайдын биз менен окуган өз уулу, бирөө баягы жалгыз шым менен кокоюп барганда агай жанынан пул чыгарып, жаңы шым сатып берген бала. Буйруган жок. Үчүнчүсү баягы ыйлап сыктап шымдарыбызды жууп беришкен кыздарыбыздын бири Дүдү. Дүдү чалкабыздан, оңкобуздан кетет элек. Эгер Дүдүнүн күчүктү кантип тураганын уксаңар, силер дагы чалкаңардан кетет элеңер. Жаныбызды жейли. Эми бүт дүйнөдө күчүктү антип туурай турган эч ким жок. Таң азанда сасып ирип уктап жатсак, бизди үрүп ойготот эле. Чалкабыздан, оңкобуздан кетчүбүз. Дүдүнү көрсөңөр, силерге жагат эле. Ушу жагат деген сөз деле эмес. Силер Дүдүнүн бизге окшоп миң миллион жыл билсеңер же бир эле мерте көрсөңөр, адрестеп алып чалкаңардан кетет элеңер. Биз көп ошентебиз. Күлгөнүн айт, ырдаганын айт. Көк көйнөгүн кийип чыкканда аттуу түшө калып, жөө жата калып карайт эле. Агай эмне ойгонбойт? Жыттасаңар? Шамал басылды. Биз турган жер кичине колотчо. Чак түштө шамал басылат. Коюу, ширин, аңкыган жытка колотчонун ичи толо баштайт. Түштөн кийин ала көлөкө түшө баштаганда шамал жүрөт. Ошондо чыгып кетет. Ага чейин чыкпайт. Бул карагандын жыты. Жыттасаңар? Агай түбүндө уктап жаткан карагандын гүлдөрүнүн жыты биз турган жерге жетти. Жамгыр жайт окшойт. Агай азыр да эстеп алып ыйлайт. Майрамдарда кичине арак ичип алса болду. Эми агайды жамгыр ойготот. Бир ойготсо, агайды жамгыр ойготот. Бул иш майрам күнү болду. 40 кулак казанга нөөбөт болуп турганбыз. Ар бирибиздин колубузда кармаган калай кашык, калай табак, темир сырык чөнөк, ак, көк, жашыл, күрөң, кырмызы. Кырмызы болбой кырылып калсын. Барса келбестеги ит ичпестин көлүн билесиңер. Чал куйрук менен тебишкен 40 кулактуу казанды билесиңер. Муну кыбыраган кыргыз билет. Мынтип ат койбой эле койбой, ушинтип ат коюп алганбыз. Бир казанда палоо бар эле. Бир казанга кыздар боорсок бышырып атышкан. Ак пахта майга боорсок бышырып атышкан. Биз палоосу бар 40 кулактуу казанга түртүшүп нөөбөттө турганбыз. Жөн турат белек. Шаарга барбаганыма миң миллион жыл болуп кетти окшойт. Эми атамы дагы алып барабыз. Оорукананы сагынып калды. Ошондо барам го. Апамдын бир тууганы жашайт. Ошонукуна барам. Жолго карамай төшөйт. Бекер сүт алат, көп сүйлөйт. Тантык. Апамдын туугандары бүт эле тантык. Мен да тантыкмын. Мен апамдын туугандарын тартканмын. Эрте агайын тартат. Ошол барганда сүйлөгөндөн качып, качаарга жер таппай, үйлөрүнүн бурчундагы магазинге кирдим. Магазиндин аты Джамилия. Өлөсүң да. Өчүрөттүн атасын биринчи ошол магазинден көрбөдүмбү? Биз оозубузду көптүрүп өчүрөткө турдук дейт экенбиз. Ошондо эң аягында бөжүрөгөн бир эркек баланын турганын көргөм. Эми баамдап тургула. Быйыл миллиард жылдан кийин барып, шаарды сагынып көрөйүн деп баргам. Дагы тууганыбыздын сүйлөгөндөн качып, сүйлөгөнү кайра баштагыдан күчөп калыптыр. Качаарга жер таппай дагы үйлөрүнүн бурчундагы баягы Джамилияга кирсем, өлөсүң да, аты дали өзгөрбөптүр. Баягы эле мен көргөн өчүрөт турат. Эми жетиптир. Карап турдум. Өзүнө окшоп таантыгы чыккан кара корзинасы бар. Карап турдум. Бир бөтөлкө айран сураса, жок экен. Магазинге түшпөптүр. Бир бөтөлкө сүт сураса, сүтү эми гана ал жеткенде түгөнүп калыптыр. Башын ийкеп коет, башка сураган жок. Эми жетиптир. Өлөсүң да. Баягы бөжүрөп эң аягында турган эркек бала карып, арып, чарчап, чал болгондо эми жетиптир. Өлөсүң да. Кээ бир адамдар бала боюнча эле карып калышат экен. Үлгүрбөй калышат окшойт. Бирок мунусу жүрөккө тийбеди. Башын артка серпип, көкүлүн оңдоп коет. Балалыктан калган ушул адаты жүрөккө тийди. Караңгыны жарган чагылгандай тийди. Чал болгондо эми жетиптир. Өлөсүң да. Өчүрөттүн аягын карасам, бөжүрөп дагы бирөө турат. Кыз бала экен. Мына тамаша. Жөн турат. А биз жөн турат белек. Бири бирибиздин өпкөбүзгө, бөйрөгүбүзгө колубузду маалап, түрткүлөшүп, нукулашып турабыз. Боорсок бышырып жаткан кыздардын бири Дүдү. Эми бизди ким ойготот? Зоң коюп ошол нукулашып түртүшкөндөрдүн ичинде биз да барбыз. Баягы мен да. Көр пешене аппак томолок ташты кучактап жат эми. Же бул таш ушул кылмышыбызды билеби, бизден өч алып жатабы, билбейсиң киши. Түртүшпөй тура албайбыз, жөн туруп өлгөн күнүбүз боло элек. Боорсок бышкан казанга сен түртүлүп түшүп кетсең, итим арр эле, бизге итим арр эле. Уккандар: «А, баягыбы, куп жакшы болуптур, түртүшүп жүрүп ошону көрмөк эле», – дешмек. Агайдын биз менен окуган уулу, баягы кокоюп жалгыз шым менен барган бала экөө калай кашык, калай табактарын кармашкан бойдон казанга жыгылышканда, дүдү боорсок бышырган кепкирин ыргытып жиберип, кепкири барып бир баланын башына тийиптир. Же күлө албай, же ыйлай албай ал жүрөт. Уясынан жерге былт түшүп калышкан темир канат балапандардын үстүнө үйрүлүп түшө калган чымчыктай экөөнүн үстүнө үйрүлүп түшө калбадыбы. 40 кулак казан көмкөрүлүп кетти. Биз жетенелер болсо оозубузду ачып турабыз. «Эй, жапкыла!» деген киши жок. Ушуну сурашмак. Ак эркеч баштаган кыздар ойлорунда дагы бизден ушуну сурашмак. Анан качып кетпегенде эмне кылабыз? Тикенек тийип койсо, жарылчу каканак болуп жүрсөк, кетип калдык. Ошондо эне тилди жазган кишини көрдүк. Көзү кыйшык экен. «Энеңди урайындар, кандайсыңар?» – дейт. Өлөсүң да. Ал сураган жок, унутуп калса керек. Күм жам болуп кайра келдик. Пахта дегени суук болгон сайын ачыла берет экен. А биз суук болгон сайын ачыла бербейбиз да. Көп тердик, жардамды көп эле бердик. Кечээби атам жөндөн жөн эле: «Жер күм жам болуп кала жаздаган турбайбы, биз билбептирбиз», – дейт. Жанында күм жам болуп отурган менен иши жок. Дубалга жөлөнүп тоолорду карап отурам. Мен караган бир жер бар. Эки чокунун ортосунда алакандай жайпаң бар. Булут түнөйт, эртең менен туруп кетет, кээде кечке чейин уктайт. Шамал болбосо жата берет, чубалып жата берет. Атам гезит окуп отурган. Окубай эле шуудурата берет. Шуудураганы дайыма жыныма тиет. Дагы гезитин шуудуратып мага сунуп калды. «Жер күм жам болуп кала жаздаган турбайбы, биз билбептирбиз», – дейт. Өзөгүм күйүп, өрт болуп отургам. Кичине макала бар экен. Боливиянын улуу тоолорундагы ири мури жолдордо биринчи баратышкан С. В. Шевелевдин экипажы бузулуп, жолдо калышкан. Астафьевдин экипажына жардам беришип, кармалып калышты. Азыр Сергей Владимирович Шевелевдин экипажы 36-орунда баратышат. Былтыр пахтадан келер менен ооруп, төшөктө жатып калгам. Төшөктөн тургандан кийин дагы күн жылыганча дубалга жөлөнүп тоолорду карап отуруп, өзүмдүн карай турган жерим бар дебедимби? Отуруп эле бакырып ыйлап жиберсем болобу? Өлөсүң да. Кечээ ошондой болду. Жардам деген сөзгө чырмалып, оролуп, жүрөгүм камырдай эзилип, жибип, баа деп ыйлап жибердим. Өлөсүң да. Билбейсиң киши. Жардам деген сөз жүрөгүмө коргошун октой тийди. Алайлыктарча айтканда, доңуз октой тийди. Жылчыгынан жылаан тиктеген түрмөдө отургандай сезип кеттим. Дүдү бир кышта жерде кунанымы жайдак минип дарыяга баратсам, суу көтөрүп келатыптыр. Ийреңдеп баканга суу көтөрүп келатыптыр. Саамайы чачылыптыр. Саамайы адеп жүзүн жабат, токтоп калат. Саамайын бош колу менен оңдогулап токтоп калат. Баканды оң мүрүсүнөн сол мүрүсүнө ооштурат. Ооштурганда челектеги суу чайпалып төгүлүп кетет. Кунанын үстүнөн муну көрүп мен келатам. Үйдөн чыгаарда чөнтөгүмдү толтуруп алганмын. Жанынан өтүп баратканда челегине жылкынын чилде суугуна кургаган тезегин салып койдум. Чайпалып көп төгүлбөсүн деп челектерине муз салып алыптыр. «Дагы баягы чепчек кунанын сугарганы келатат», – дешип, сууга барган келиндер мени алыстан көрүшкөндө миллион чакырым айланып өтүшөт. Айланарга жер болбосо, кунанымы үркүтүшөт. Жерде кунаным үркүнчүк экенин билип алышкан. Кыпкызыл суу жиндимин да. Анан суусун жолго төгүп, дарыяга мени менен кошо барды. Мен кунанымы сугардым. Дүдү суу алды. Эртеси аспанды карап баратсам, аңдып турганбы, билбейм, апасы жакаман бек кармап алды. Ит маанисин чыгарды. «Эмне асманды карайсың? Эмне бар экен?» – дейт. «Азыр покту таяк менен кубалап жүрүп сабайынбы?» – дейт. «Кечээ эмне менин кызымдын челегине тезек салып ыйлаттың? Ыйлатыпсың. Кызымдын көзүнүн жашынан айланасыңбы?» – дейт. Зорго качып кутулдум. Суусун төккөн жер көк кайкы муз болуп калыптыр. Эртеси кунаным экөөбүз тайгаланып бир жыгылдык. Бир карасам, турат. Мени карап турат. Жамгырдан кийин балдар менен чимкилдик чаап ойноп жаткам. Көк көйнөкчөн кыздардын арасында биздин оюнубузду карап туруптур. Уялганым айт. Атамдан, энемден антип уялган эмесмин. Шымымдын арты сөгүлүп кетип, этим кызаңдап көрүнүп жүргөн. Кызаңдаганын көрө албайм дечи, шамал ырылдап киргенинен улам колум менен сыйпалап көргөм. Көөчүгүмү көрсөтпөйм деп ал терге түштүм. Колуму артыма алып жүрмүш болуп, шымымын жыртыгын алаканым менен басып алам. Өлөсүң да. Карап турганда төбөм булутка жетет. Башкалардан бөлүнүп, жакшы ойноого аракет кылам. А көөчүгүм жыртык. Ырылдап шамал кирет. Өлөсүң да. Дагы жайында тоонун боорунда чөп чогултуп, абдан суусадык, ысыдык. Дарыяга киринели десек, тээ түздө, алыс. Биз чөп чогулткан жерден көрүнбөйт. Шары угулбайт. Кырга чыксаң, көрүнөт. Кулагыңа шар дей түшөт. Бөрөлгөндүн суусуна киринели десек, кыздар ээлеп алышты. Биз отуруп калдык. Бөрөлгөндүн түбү ири муйруу болот. Суу ири муйруу болуп агат, көрүнбөйт. Жээктеринде камыш аралаш улуу чөп өсөт. Көрүнбөй барып, ылдый жактан дарыяга кошулат. Таш Мойноктун, Чагылган Түшкөндүн, Жинди Журттун, Жантык Конуштун, Таш Булактын, Кара Тектердин булактарынан куралган суу. Баары Таш Булактын оозунан кошулушат. Көп жыл бою көрүшпөй, атасынын өлүгү үстүндө көрүшүп, бири биринин кучагына кыйылган талдай үнсүз жыгылышкан эже сиңдилердей. Алар кошулушкан жерде жол өтөт. Биз «Чычкан эке, суу бер» деп отурабыз. Биз кыздарга караганда өтө жалакорбуз, чыдамыбыз жок. Кыздар тыраңдашкан бойдон сууга түшүп кетишти. Суурларды дуулуңдатып, үркүтүп баратышты. Суурлар иттин этиндей көп. Алдыларынан суурдун ийни чыкканда лык токтошот. Биз жакты бир жалт карап алышат да, секирип өтүшөт. Буттары сыраңдай түшөт. Биз күлүп калабыз. Чабалакейлерге аралашып, чөбү чабылган жерде койдой жайылып жүрүшкөн чегирткелерди дүр дүр үркүтүшүп баратышты. Кээде чабалекейлерди кубалап коюшат. Чөп чапкан жер бүтүп, караган аралаш. Бөрөлгөндүн бетинде караган көп. Бизде карагандын ашын ит мурун дейт. Ошол караган аралаш улуу чөпкө такалышканда элеңдеп бир токтошту. Бизге бир жалт карап алышты да, кирип кетишти. Дүдүнүн саамайы караганга илинип калды. Кыздын жаны чачында деген чын. Биз күлүп калдык. Жер менен тиктешип отуруп калдык. Непалдан кийин улуу чөптүн үстүнөн суунун мөндүр мөндүр жааганы, чачыраганы көрүндү. Күнгө чагылышпаса, көрүнмөк эмес. Кыйкырып өкүрүп, суу чачышып ойногондор угулду. Кыздар киринип жатышты. Кыздар киринишкенде карышкыр тийгендей кыйкырып өкүрүшөт. Өлөсүң да. Мурутубуздан күлүп, чабалекейлерди карап, биз отурдук. Дагы 21-июнда бекен, кечке маал жамгыр жаап, үйлөргө шөмтүрөп келгенбиз. Ошол күнү ишке барбай калыптыр. А менин бар оюм аны көрөм деп барам. Жинди болуп кете жаздадым. Дагы Бөрөлгөндүн бүйүзүндө эгин отоп жүргөнбүз. Келип калабы деп күтүп күтүп чарчап түңүлгөнүмдү айтпа. Жинди болуп кете жаздадым. Колумда курч орок, отогон да орок, оргон да орок. Керипте бекер турат дейсиңби? Бир партаңды чаап, экинчисине жүгүрөм. Бир күнгөйдүн эгинин өзүм эле отоп койдум окшойт. Партаң жалбырак дуулдап кыйын өсөт. Миң ыйынсаң да, тамыры менен жула албайсың. Тамыры жоон, бекем, терең болот. Жазында анча мынча сокону топтой секиртет. Трактор чыга албайт. Чапканга алымсынбай, айдоо жерде тамыры бош болчу эле деп ойлоп, тууй албаган катындан беш бетер ыйынып, бир үйдөй партаңга жабышып, суруй албай жаткам. Адамдын жаны кандай ушинтип бекем болбойт? Бир карасам, өпкөмө бирөө кол салып жаткандай караптырмын. Өйүздөгү жайлоого кеткен жолдо кара өгүз минип бир кыз баратат. Көк көйнөгүнөн тааныдым. Бир тоголок камышты бекем өңөрүп алыптыр. Кара өгүздүн чүлүгү жок окшойт. Кыштоого барган боюнча ээн тамда жалгыз байланып тура берип, ачка окшойт. Бир басып, бир чөп жейт, эки басып, эки чөп жейт. Бир басат, бир турат, эки басат, эки турат. Жолдун боюндагы алгылыктуу чөп калбайт. Ушинтип бир өйдө, бир ылдый каттагандардын өгүзү, эшеги, аты башынан үзүп жулуп жеп жүрүп жүрүп мужук болгон чөптөр. Же үзөңгүлөп бастыра албайт, же кара өгүздүн башына алы жетпейт. Дагы өңөргөн бир тоголок камышы бар. Басса да өз эрки, баспаса да өз эрки. Акең чөндөштүн колуна тийгенде го, атаң көк өгүздү таанытат элем, кетпеген жериңден тер кетирет элем дейм ичимен кайнап. Ичим кайнайт. Дагы эмнелерди ойлогонумду билбейм. Мен ойлонбойм. Эми мага ушул калыптырбы? Миң ойлонгонуң бир тыйын, зыянынан башка пайдасы жок. Башыңарда кичине бүдүрүңөр болсо, ойлонбогула. Мен ат сугарып келгенди унутуппу же дагы койлорду кырдан айдап келип корого камаганды унутуппу, иши кылып дагы бир балени унутуп, балдар менен ойноп жүрүп кеч үйгө келсем, шултоо камдаганды да кошо унутуп, каш карайганда үйгө келсем, апам каргап кирди. Менин шылтоолорум дайыма ушинтип башталат. Билишиме караганда, бүт эле дүйнөдөгү балдардын шылтоосу ушундай башталат окшойт. Мен ойлодум эле, ушинтип башталат, анан токтоп калат. Токтоп калганымдан пайдаланып, менин апам токтоп калганымдан пайдаланып көргөн киши эмес эле. «Ойлобо, ойлобо, тиригиңди көрөйүн, бир баленин баары ошол ойлогондон чыгат», — деп жаагыма берип калды. Зыянынан башка пайдасы жок экен. Ошондон кийин ойлонбойм, ичиң кайнайт. Ошондо дагы эмнелерди ойлонгонумду билбейм. Айтпадымбы, карап турганымды гана бир билем. Эптеп таш булакты шимирип кирди. Көзү кыйбай кетти окшойт. Суунун жээгине шиберчөп өсөт да. Дагы шашып пушуп чөп жеп кирди. Сууну кечип баратканда кызыл ашыгы какшай түштүбү? Таш булактын суусу кызыл ашыктан келет, таштай муздак болот. Ошентип жанагы кечип баратканда кызыл ашыгы какшай түштүбү же туягынын ачасына таш тыгылып калдыбы, суу ичкенинен, чөп жегенинен пайдаланып көгөндөр, кара чымындар талап чагып ийиштиби, арткы буттарын силкип силкип койду. Өгүз минген дүдүнү айдап кыштоодон жайлоого баратышкан кара чымын, көгөндөрдү ойлогонумду, бир ойлогондон ушу ойлогонумду гана бир билем. Силер да ушундай кылгыла. Болбогон бир нерсени мага окшоп ичиңерден жакшы көргүлө да, ошону ичиңерге сактап жүрө бергиле. Мен ошондой кылам. Ышкырып жүрө берем. Көрсөм да көрбөгөндөй, билсем да билбегендей, эми эле асмандан топ этип секирип түшкөндөй. Дагы айтам, атам алдыма 1000 койду салып айдап бергендей ышкырып жүрө берем. Мен мисалы Дубаштан кийинки 5 жашар иним Кудуңдун оң колунун жеңин өлгөндөй жакшы көрөм. Ыйласа, көзүнүн жашын арчыйт, күлсө да көзүнүн жашын арчыйт, шилекейин арчыйт. Көк чычканын мурдуна чыкса, аны арчыйт. Кээде мен сураганда меникин да арчып берет. Анан как адак болуп, көк муз болуп катып калат. Эми коньки тепсек болот, чана тепсек болот, жылгаяк тепсек болот деп калсам, Кудуң «Болот» дейт. Апам «Жууба» десем болбой жууп салат. Өлөсүң да. Ушу апамдын азабы өттү. Түндөлөрү ышкыртпайт, а мен түндөсү ышкыргым келет. Биздин коңшубуз бар, тракторист, комбайнчы, шопур. Өзү айткандай, темирден чарчаганда, жадаганда кой бага калат, уй бага калат, чөп чаба калат. Самолет жеңбеген эле калды окшойт. Үйүнө көп барам. Апам «Эми бир жолу эле көрпө төшөңдү көтөрүп алып көчүп барып ал» дейт. Эми көчүп барып алсам да болот. Тамынын ичиндеги төркү дубалынын бети оюк оюк, таш тузду козу улактары кемирип, жалап жеп, көп жалаган жерлери көзөлүп, уядай чуңкур болуп оюлуп калат го. Туз сурагандачы, дубалдын бетинде так ошондой оюктар бар. Бири өйдө, бири ылдый, бойлоруна жараша: Сыргак, Гүлчөрө, Канчоро, Алмамбет, Чубак, Толтой. Жаш балдары көп. Ошол дубалга жөлөнүп отурганын жакшы көрөм. Мен барганда «Отур, өзүңдүн жакшы көргөн ордуңа отур, бошоткула» деп калат. «Менин 40 чором тамды жеп көчүрүп тынышабы деп корком» деп калат. «Баарыбыз жер жеп чоңойгонбуз» деп коем. Эми ал да жок, айтканга оозуң барбайт, билбейсиң киши. Башында айтканда оозум барган жок. Күзүндө комбайн басып өлүп калды. Түз эле жерден комбайн оодарылып кетиптир. Өлөсүң да. Ичип алган экен дешет. Оозуна алы жетпегендер айта беришет да, эми айта беришет да. А атамдын отурганы болсо, ал же өлүктө жок, же тирикте жок. Биз жакшы көргөн үчүн эле отурат. Өзүнө өзү кол салбай, биз жакшы көргөн үчүн эле отурат. Тура калбайт, отурат, отурат, отурат. Атамдын да жеңбегени калган жок, бир эле самолет калды эле. Анан шатынын башынан жыгылып жүрөт. Соо жыгылат беле, кол арабага кор болуп отуруп калды. Жер күм жам болуп кала жаздаган турбайбы, биз билбептирбиз деп отурат. Керели кечке шуудуратып гезит окуйт. Тантык Тайекеникине бекер бар дейсиңерби? Азыр бекер бара турган күн барбы? Атам алып баргам. Бир келсе, баары ээрчишип келет экен. 3 ай шаардагы ооруканада жатты. Мен каралашып кошо жүрдүм. Жанына жатып алам. Көрбөгөндү көрдүм окшойт, билбегенди билдим окшойт. Жыты азыр да мурдума урат. Келбеген жерден кишилер келишет экен. Биз жаткан номер экинчи палатада Кыргызстандын беш бурчунан келген адамдар бар эле. Бирөө азыр да атама кат жазат. Каттарын окуп калам. Шыпты карап жатам, досум, деп жазат. Атамдын кат жазганын көрүп калам. Кыргызстандын почтосу экөөнүн эле каттарын ташып калды. Жер менен да жазышпайт, асман менен жазышат. Өзү койчу экен. Өлөсүң да. Айтып берсе, кайра күлөсүң. Өмүрүндө кат жазбаган немелер куюлуштуруп, тизилиштирип бир кат жазышат. Экөө жазуучу болуп кетишеби деп корком. Атам кантип жыгылганын жашырат. Сурагандарга «Машинадан авария болдум» дейт. Биз да жашырабыз. Сурагандарга «Машинадан авария болду» дейбиз. Ушуга өзүбүз ишенип алдык. Көп кезде чындык кишини соротпойт экен. Кайра калп соротот экен. А тики киши жашырбайт. Айтып берсе, кайра күлөсүң. Ошол күнү бир досумдукуна баргам дейт. Досум экөөбүз өлөрчө үлпөттөшкөн экенбиз. Түн кирип кетиптир дейт. Түн кирсең кир, кирбей жүргөн түн белең. Сен келсең, мен кетем. Бирок мен кеткенден кийин сен да кетесиң. Уктуңбу дедим дейт. Досум эртең менен кетет десе, муну сага ким айтты деп урушуп кеттим дейт. Кой, куу мурут, жатып алып сен да эртең менен кет. Азыр массың. Кунаның семиз экен. Семиз мал үркүнчөөк, коркунчаак болот. Космонавт болуп кетип жүрбө. Жерде жөө туман каптап турат деп досум кыйла эле асылды дейт. Болбоптур. Күндү чакыр, түндү кетир. Кудай боло элекмин дептир. Жөө туманда жалгыз атчан болуп келатам, келатам, келатам эле келатам дейт. Бир уктап ойгонуптур, эки уктап ойгонуптур, үч уктап ойгонгондон кийин көзүмдү ачсам, дале туман, туман, туман дейт. Кунанын баспай бир орунда турду дейт. Жиним келип, жылан боргамчы менен жылаңач такымына тартып-тартып алгандан кийин көрсө, бийик жарга такалып турган экен. Экөөбүз учуп жөнөдүк дейт. Учуп отуруп ушул борборго, ушул Көйкага келип түштүк дейт. Өлөсүң да. Эртеси бакырып көзүн ачса, жардын түбүндө жатыптыр. Кайра бакырып көзүмдү жумдум дейт. Эми досума барып баш жазайын десем, тура албайм дейт. Ушунда бир кайгырдым дейт. Энем дайыма «Жүлүнүң сыңгыр» деп каргачу эле. Жүлүнүм сынган экен дедим дейт. Асманды карап жата бериптир. Же куштар өтпөйт дейт. Салпаңдап бир карга бараткан экен. Мурун аны көрүп жүрчү экен. Ошондон айылга кабар айттырсам, айтпаптыр дейт. Мени өзүнө сактаган окшойт дейт. Өлөсүң да. Айттырбаган кушум калган жок. Кимиси айтканын билбейм, таранчыбы, бүркүтпү, күйкөбү, таанбы, торгойбу, кызгунбу, көгүчкөнбү билбейм. Биринчи тапкан кишиге жөн жатпай, мен өлмүш болуп калайын. Сен өкүрүп кал дедим дейт. Көрөйүн дептир. Өлмүш болуп жатып калыптыр. Тиги кайбарым алысыраак тууганым эле жер сууну бузуп өкүрүп кирди дейт. Өлөсүң да. Биз менен палатада жашаган орус чал атама карап алып, күнүгө үч маал айтат эле. «Такой здоровый, такой красивый, такой молодой, жалко его». Саарда айтат, түштө да айтат, кечкурун да айтат. Май майрамында үйүнө кетмек. Анан майрам келди. Кийимдерин алып келишмек. Алып келишкен жок. Үйдөгүлөр чалды унутуп калышса керек. Майрамды палатада ким өткөргүсү келсин? Кой, үйүнө барсын дедик. Атамын жаңы костюм шымын, ботинкесин бердик. Жакын эле жерде жашайм деди. Кайра алып келип бермек болду. Болуптур дедик. Ошол боюнча жоголуп кетсе болобу? Эми келбейт деп түңүлгөнбүз. Бирок кийин келди. Алып келип берди. Керели кечке шуудуратып гезит окуйт. Атам айтам. Түшүнө кирбеген китептерди окуйт. Бир килейген кызыл китеп чыгыптыр. Кыргыз энциклопедиясы. Биринчи томун окуп чыгып алып аябай сүйүндү. Чоң атасы тирилгендей сүйүндү. «Мировой китеп» дейт. Биз жашаган жердин аты, чөбү, суусу, тоосу, аянты, канча адам жашаганынан өйдө бар экен. Аябай сүйүндү. Экинчи томун окуп атат. Кечээ асманды карап баратсам, жерди карагым келбейт. Дагы асманды карап баратсам, Дүдүнүн апасы мени кармап алды. Дагы эски адатым кармап, качып жибере жаздапмын. Муну көрүп алып, ого бетер уулуңшу ыйлап, мойнуман кучактап алып кое бербейт. Мен өлөйүн, мен куруйун, мен эрден чыккан какшаал жерге кирейин, же эрден нан таппаган, же жерден нан таппаган мен сөксөл, мен какшаал, мен какбаш, сени үйдөн көрсөм үйдөн, талаадан көрсөм талаадан дыргаяктатып кубалачу элем, каргап шилечү элем. Мен өлсөмчү, көрөр күнүм көрдүм, ичер суусун ичтим, жер тамагын жедим, кийер кийимин кийдим. Мен өлсөмчү, көрөр күнү көр экен, ичер суусу уу экен, жер тамагы пок экен, берер амалы жок экен. Мен өлсөмчү, сени көрсөм, Дүдүмдү көргөндөй болуп калам, көзүм тоюп калат. Атыңдан айланайын, кудайдын мөөрү бар кыз элең. Бизди, мына уулум Ыбыш экөөбүздү эмне деген жайга таштап кеттиң? Жылчыгынан жылаан тиктеген турмага отургузуп кеттиң бизди. Сени көрсөм, дүдүмү көргөндөй болуп көзүм тоюп калат. Эмне келбейсиң? Эмне үйгө бир баш багып, энеңдин жайын сурап койбойсуң? Энең болсо асманга бир чыгып, жерге бир түшүп отурат. Үйгө кел, эки кыргыз тоок берип, алаканын отундай бир сүрөтү бар эле, чоңойтуруп, дубалдын көрүнө жерге кадаттырып койдум. Келип көрүп кет. Эми о дүйнөгө барганда кошулуп ал, унутпа десе, болуптур дептирмин. Өзүм уялып кеттим. Кечээ дагы ошону эстедим. Бүгүн да ошону эстеп атам. Эртең да ошону эстейм. Бүрсүгүнү да ошону эстейм. Бир эле мертем колунан кармагам. Мектепте ыр кружогу бар. Майрамдарда элге хор беребиз. Дагы эле хор берип жатканбыз. Менин артымда туруп калыптыр. Мен кокоюп биринчи катарда турам. Менин артымда туруп калыптыр. Түн эле. Биринчи катардагылар колубузду артыбызга алып ырдайбыз. Кыргызстандын гимнин ырдап жатканбыз. Эч ким көргөн жок. Кандай болгонун билбейм. Гимн бүткөнчө кол кармашып турдук. Гимнди кол кармашып ырдадык. Гимн бүткөндөн кийин колубуз ажырашып кетти. Ажырашып кетишти. Ошол. Кой, туралы. Балдар дарыя жөнүндө сүйлөшүп отурушту. Ылдый барып солуп калат экен. Сайларга сиңип кетет. Чарчайт да анан буруп буруп кетишет. Каналга бир бурушат, арпага деп бир бурушат, картошкага деп бир бурушат, буудайга деп бир бурушат, жанын тындырышпайт. Чарчаган дарыя. Жаңы ак болуп агып атат эле, эми кызыл болуп агып атат. Эртең кара болуп агат. Өйдө жакта санчылар отурушат. Майын сыгып алган сүрөттөрүн кайда катарын билишпейт. Жерге төксө кубал болот дешип, сурдун, каш кулактын ийиндерине, дарыяга куюп жиберишет. Ошондо аппак болуп агат. Азыр кызыл болуп агып атпайбы? Покме, тиги капкара булутту көрдүңбү? И, көрдүм. Тоолордун башына жамгыр жаап атат. Катуу жамгыр жаап атат. Кызыл булактын башына да жамгыр жаап атат. Ошондо кыпкызыл болуп агат. А кызыл булактын суусу дарыяга кошулат. Эми өзүңө келдиң. А жамгыр бизге келеби? Келет. Келбейт, бизге күн тийип турат. Кана, те өйүздөгү өзүбүз таш менен тамга басып жазган урандарды ким окуйт? Кимдин көзү курч? Менин көзүм курч. Меники. Сен оку, биз угуп туралы. Коммунизмге карай алга баралы. Эй, кыраатын чыгарбайсыңбы? Болуптур. Сүйүү, эркиндик, тынчтык, теңдик жашасын. Ленин биз менен. Молодец. КПССке даңк. Кош келипсиздер. Жолуңар шыдыр болсун. Эй, карагыла. Теректер шамалга жата калып жүгүнүп атышат. Жамгыр келатат. Болду, тургула, деди бою узун, баарынан улуураак бала. Ал асманга карап койду. Мугалим уктар алдында сен балдарга баш көз бол деп тапшырган эле. Агайды эми жамгыр ойготот, деди балдардын бири. 1980 жыл. Жазуучу Кубатбек Жусупалиев. Аңгемени аудиолоштуруп үн коштогон Эрнис Кыяз.